Альхамдулилля, вассалату вассаламу ала расулилля. Урматтуу менин мусулман бир туугандарым, Аллах Таала Курани Каримде айтат: «Кул ин кунтум тухиббуналлаха фаттабиуни юхбибкумуллах». Аллах Таала айтат: «Эй Мухаммад, кул, айткын, ин кунтум тухиббуналлах, эгерде силер Аллах Тааланы жакшы көрсөңөр, сүйсөңөр, фаттабиуни, мени ээрчигиле, юхбибкумуллах, ошондо Аллах Таала силерди сүйөт», дейт. Демек, бул аятты окугандан кийин бул аяттын маанисине мен сиздерге бир мааниси боюнча бир сүйлөшөйүн дедим. Бул пайгамбарыбыздын сүннөтү. Мисалы, пайгамбардын сүннөтү кандай? Мынауга ким жардам берет же болбосо мынау конок келди, ким үйүндө конок кыла алат деп туруп, пайгамбарыбыз ошондо элдерге айткан да. Бул пайгамбардын сүннөтү. Мындайча айтканда, ошондо сахабалар: «Мен ошону, мен жардам берем, ушуну мен үйүмө коноктойм», – деп, ошо бирөөсү мойнуна алган. Ошондуктан азыркы тил менен айтканда, бул пайгамбарыбыздын бир проектиси болуп эсептелет да. Эми ошол пайгамбарыбыздын сүннөтүн мен азыр баштаган атам, туугандар. Бизде мурда дагы бир баштап, кийин токтоп калган «Өкүл ата» деген проектти биз баштаганбыз. Бул дегени бир адам мурда ай сайын 500 сомдон бир жетимге стипендия берип туруп, 2 жыл камсыз кылган болчубуз. Азыр эми биз ошону кайрадан баштадык, «Өкүл ата» деген проект. Буюрса, мен пайгамбар сүннөтүнү мен аткарайын, сиздер сахабалардын иштерин аткарыңыздар, иншалла. Кимиңиздер бир жетимди же бир ошол бир майыпты ай сайын 1000 сомдон бере аламын дей турган болсоңуздар, буюрса, мынабу төмөндөгү телефонго кайрылыңыздар. Бизде, буюрса, «Өкүл ата» деген проектти баштадык, Ыйман мечити, кудайым буюрса. Эми бул жерде ай сайын, бул жок дегенде бир жылга сүйлөшүшүбүз керек да, бир жыл. Кудайым буюрса, ошону бир тандайсыздар дагы, бир жетимди же бир ошо жесирди, бала чакасы менен, ошого сиздер ай сайын жардам берип турасыздар. Анан сентябрь жакындаганда өзүңүз ошо колго алган, кепилдик алган жетимге кийимдерин кылып берип, ушундай бир сооп ишти баштаганы турабыз, кудайым буюрса. Биз мурда «Өкүл ата» деп баштаган болсок, азыр эми «Өкүл ата», «Өкүл апа» дегенди дагы коштук да, кудайым буюрса. Эгерде жардам берем деген аялдар болсо, анда аялдарды өзүнчө группа кылабыз, эркектерди өзүнчө группа кылабыз. Ошол кыйналган биздин бир туугандарыбызга бир жардам берели деген бир максатыбыз бар, туугандар. Анда келиңиздер, кимиңиздер мени колдойсуздар, кимиңиздер ошо жетимдин башын сылайсыздар, кимиңиздер ошол бир жетимди кепилдикке аласыздар? Анткени билесиздер, пайгамбар хадисинде келет: кимде ким жетимдин башын бир сылап койсо, канча чачына колу тийген болсо, ошончо күнөөсү кечирилет дейт. Биз ошолорго бир жардам берип, ошол көз жашын сүртүп кое турган болсок, буюрса, пайгамбарыбыз айткандай, пайгамбарыбыз менен бейиште ушундай болобуз, иншалла. Баарыңыздарды ушул проектке катышууга чакырамын. Саламу алейкум.